тариф саясаты боюнча сунушта алып жаткан жаңы долбоор карапайым калкка таасир тийгизбейт. Энергетиктердин эсептөөсү боюнча жөнөкөй турак жайдагылар кыштын кыраан чилдесинде ашып кетсе 600 кВт-саатка жетип жетпеген электр энергиясын колдонот. Ал эми хан сарайларды жылытууга 700 кВт-сааттан ашык энергия кетиши мүмкүн. 3 фазны, 1 фазны азыр бөлүнбөйбүз. Бир эле группа эсептейбиз. Экинчиден импортный баа жок болчу. Биз ошону вообще карыштырган эмеспиз. Азыр жан баасы биз импортный баасы менен аралашып, биздин ички баасы менен средневзвешенный баа чыгарабыз. Кыргызстанга Казакстандан электр энергиясын алып келүү боюнча макулдашылды. Бирок анын наркы канча болоору белгисиз. Болжол менен талдоочулар 3 сомго баалашты. Алардын эң арзаны 3 сомго келиши мүмкүн. 3 сомго муну министерстводон жанакы жаңы тарифтик эмесинде средний взвешенный тариф деп туруп аныкташты. То есть бүтүн эмеге бөлүнөт да, бүтүн электр энергиясынын суммасына кирип кетет. Аны ошол бөлүнөт. Мен да алам, сен да аласың. Бирөө 700 мегаватт киловатт-саат электр энергиясын, бирөөнүкү 1000 болуп кетип атпайбы? Ошол жанакы берки принцип менен гана, мурунку принцип менен эмете берет. Өндүрүшкө электр энергиясынын тарифи 2 сомго чейин көтөрүлүшү мүмкүн. Бул бирок акыркы чечим эмес. Киловатт-сааты 1 сом 38 тыйындан эсептелип, импорт толуп келген электр энергиясынын наркы кошулгандан кийин ортак баа чыгаруу айтылууда. Она должна быть вот такая открытая. Жаңы тариф саясаты ачык айкын болушу шарт. Элге дагы түшүнүктүү болушу зарыл. Так эсептөөлөр керек, а божомол эмес. Ушул күнгө чейин 10 000 турак жай 3 фазадан ажыратылган. Жана алардын тагдыры кандай болору азырынча белгисиз. Жылдан жылга жарыкты колдонуучулардын саны өсүүдө. Ага кошумча акыркы 25 жылда Кыргызстанда электр энергиясын чыгара турган бир дагы станция салына элек. Инвесторлор болсо, тариф төмөн болгондуктан өзүн өзү актабайт деп акча салуудан качат. Гүлнара Касымбекова, Бактурсун Дүйшөнбеков, коомдук 1-канал.